Каналыбызга кош келипсиздер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушу Меккеде туруп, 13 жыл мээнет кылгандан кийин кайра Мединага кеткен. Бирок Мединадан 8 жылдан кийин кайра келип, Меккени жеңген. Андан кийин кайра Мединага кетип, 9-жылы Абу Бакр Сыдык разиаллаху анху ажылык кылган. 10-жылы пайгамбарыбыз дүйнө менен кош айтып кетейин дегенден алдын бир ажылык кылган. Ошол ажылыктын аты коштошуу ажылыгы дейт. Эмне үчүн коштошуу ажылык дегени? Пайгамбарыбыз ошол ажылыктан кийин дүйнө менен кош айтып кеткен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден, Мединадан чыкканда 10 000 ушундай сахабалар менен кошо чыккан. Жолдо мусулмандар кошулуп, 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 Меккеге чейин 100 000дин тегерегинде келген. Анан ушу Арафатка чыкканга чейин 124 000дин азы көбүнүн тегерегинде болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ал хаджу арафа", ажылык бул Арафа. Мааниси кандай? Ажылык деген эмне десе, Арафа күнү Арафа жерге келиш керек. Арафа күнү Кыргызстанда деле болот, Арафа деп коебуз биз. Курбан айттан бир күн мурунку күндү Арафа деп коет. Исламдын санагы боюнча зилхиджа айынын 9-числосу Арафа күн. Зилхиджа айы бул 12-ай, ошонун 10-числосу курбан айт. Ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтканы: Арапа күнү ким ушу Арапа өрөөнүндө болсо, ошол ажы болот. Демек, эки нерсе болуш керек экен да: Арапа күн жана Арапа жерде. Жердин аты дагы Арафа болчу. Мисалы, азыр бүгүн Арафа жериндебиз, бирок Арафа күнү эмес да бүгүн. Ошон үчүн биз ажы эмеспиз. А чоң ажы болуш үчүн, умрачылар кичинекей ажы, бирок чоң ажы болуш үчүн Арафа күнү Арафа жерге келиш керек да. Ошондо анан кийин баягы чоң ажылык болот да. Бул иншалла эми карап туруп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келген Меккеге Арафа күнү Арафа жерге келди, жума күн болчу, жума күнгө туш келген. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң биринчи келгенде ошо Намира деген мечит, азыр көрдүңүздөр го, ошол жерге пайгамбарыбыз пешим намаз менен асыр намазды экөөнү бир кылып окуган. Бир кылып окуп туруп, хутба айтып, анан ошол жерден жол тартып, мына жакты карасаңыздар, ора тоо турат го, үстүндө ак белгини көрдүңүздөрбү? Көрүндүбү, туугандар, баарыңыздарга? Караңыздар, түз ак чоң белги турбайбы мына? Ушул тоонун аты Жабалы Рахма, Алланын ырайымы жааган тоо. Кандай тоо экен? Алланын ырайымы жааган тоо, Жабалы Рахма, аты Жабалы Рахма. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол жерде туруп, үммөтүнө чак түштөн тартып күн батканга чейин болжолду 5 саат дуа кылган. Сахабаларга айткан насааттарын айтып, аларга жолдомолорду, багыттарды көрсөтүп, ошол кезде үммөтүнө, кыямат күнгө чейин келе турган үммөтүнүн баарын кошуп, пайгамбарыбыздын тарабынан 5 саат дуа берилген тоо. Эми ушул тоого келип, пайгамбарыбыз, сахабалар баардыгы тегеректеп турат эле да, тегеректеп турат эле. Анан энебиз Умму Фазл деген энебиз бар. Умму Фазл энебиз ушул жерде пайгамбарыбыз өзү айткан эле: "Ким Арафа күнү орозо кармаса, 2 жылдык күнөөсү кечирилет". Арафа күнү орозо кармаса эки. Пайгамбарыбыз орозобу, орозо эмеспи деп сүт берет. Сүт бергенде билиш үчүн пайгамбарыбыз ошончо сахабанын көзүнчө анан сүттү ичет, орозо эмес экенин билдирет, орозо эмес экенин билдирет. А бул көрсө, сүннөт боюнча ажылыкка келсе, Арапа күнү орозо кармабаш керек экен. Ким ажылыкка келбесе, кармаш керек экен. Түшүндүңүздөрбү? Кыргызстанда мисалы, демек, Арапа күнү орозо кармасаңыз, мурунку жана кийинки 2 жылдык күнөө кечирилет да. А бирок Арафага келгенде бул машаккаттуу күн, ысык күн. Ошон үчүн орозо кармабай, ибадатта, дуада, зикирде күчтү бергенге күч кубат керек дагы. Ушу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозо эмес экенин билдирген. Арафат, Арафат не деп атабыз? Арафаттын мааниси эмне? Арафат деген бир нерсени тааныганды айтат, бир нерсе тааныганды айтат. Беш алты сөз бар, бири ушундай: Адам атабыз менен Хаба энебиз. Алла Таалам бейиштен чыгарганда экөө эки жакта болгон, бир болгон эмес. Анан ушу Арафатка келип, бири бирин таанышкан. Бир канча жыл өткөндөн кийин сен баягы, сен баягы болгон да. Мына ушу бири бирин тааныган себебинен ушу Арафат. Арафат деген таанышуу деген сөз. Экинчиси, бүткүл дүйнөдөн адамдар келет дагы, ушул аймакка, ушул жерге баардыгы топтолот, бири бири менен, машалла, таанышат. Ошон үчүн Арафат. Үчүнчүсү, Жабраил периште Ибрахим пайгамбарга ушул Арафаттын чегин көрсөткөн, кайсыл жерге чейин Арафат. Азыр мына сары чоң таблолорду көрдүңүздөрбү? Ошонун чеги. Ошол чекти Жабраил периште келип, Ибрахим пайгамбарга Арафаттын чегин көрсөтүп: «Арафта, билдиңби, мына жерге чейин, а, билдиңби?» — дегенде, Ибрахим пайгамбар: «Арафту, арафту, ооба», — деп, ошонун себебинен Арафа деп калган, Арафа деп калган. Андан кийин пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга да Жабраил көрсөтүп берди ушунун чектерин. Демек, бул ыйык чек жөн эле бир нерсе болуп калган эмес. Алланын тарабынан атайы Жабраил периште келип, баардык чектерди көрсөтүп берген. Үчүнчүсү болсо, Арафа эътираф деп коет. Адамдар өзүнүн күнөөсүн мойнуна ала турган жер ушу, ошон үчүн Арафа деп аталган. Кандай болгон чакта дагы, бул Арафа Куранда Алла Таалам зикир кылган жана ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушу Арафада турганда аят түшкөн: «Аль-яум акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ислама дина». Бүгүн силерге мен диниңерди толук кылып бердим, неаматыңарды бүтүрүп бердим жана силер үчүн ислам динди ыраазы туттум, дейт Алла Таала. Мындайча айтканда, менин ыраазычылыгым ислам динде. Ким ислам динде эле жашаса, мен ошодон ыраазымын деп атат. Аял болобу, эркекпи, байбы, кулбу, падышабы, арабпы, араб эмеспи, кайсы доор, айырмасы жок. Динибиздин толук болушлугу. Дин толук болгондон кийин пайгамбарыбыздын эми көп бул жака ашыкча тургандын кажети жок. Ошон үчүн дүйнөдөн кеткендин белгиси деп ушунча айтат. Мына ошо Арафатка туугандар келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошо турган. Биздин ажыларыбыз жана бүткүл дүйнөдөгү ажылар баардыгы ушул жерге келет. Баардык ошо ажыларыбыз берки Минадан чыгып келишет дагы, мына жерден ушу бунун саатычы түш оңгондон башталат. Күн батканга чейин ушул жерде туруш керек. Күн баткандан кийин шам окулбайт. Шамды Муздалифада окуйт. Анан кийин түшүп кетишет. Анан кийин түшүп кетишет. Мына ошо Арафа күндү пайгамбарыбыз айткан: эң мыкты дуа Арафа күндүн дуасы деген. Эң мыкты дуа кайсы күн экен? Арафа күнүнүн дуасы. Шайтанга эң кор болгон күн Арафа күнү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: өңү саргайып, кубарып, эң өзүнө кордук, шайтан өзүнө өлүм тилеген күн Арафа күнү. Эмне үчүн? Себеп деген, Алла Таалам Арафа күнү пенделердин күнөөлөрүн ушунчалык кечирет экен, шайтан көрүп кайгырып берет экен да. Ошо шайтандын аракети текке кетип атат да. Азгырып, күнөө кылдыртып, кылдыртып, аябай жаман иштерди кылдыртып алган. Эми Алла Таалам Арафанын урматынан күнөөлөрүн кечирип берип атат да. Ошон үчүн шайтанга эң кор күн Арафа күнү да. Эң бактысыз күн шайтанга Арафа күнү. Мынакей, айы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, Алла субханаху ва таала өзү айтат экен: мына ушу пенделер ушунча узактан кыйналып келди, жүдөп келди, чаңдап келишти. Эмне үчүн? Менен үмүт кылып келди, мен баардык күнөөлөрүн кечирдим. Баардыгын эмнени сураса, аларга берем. Ошон үчүн, альхамдулилля, мына Арафат күнү ушу касиеттүү. Азыр умрага келип, сиздерге бир тарыхый ушундай окуяны айтмакчы, көрсөтмөкчү. Ушу менен эле биргеликте, иншалла, бир ниет кылып коелу. Ниет жакшы. Биз дагы Арафа күнү ушул жерге келип калайлы, иншалла. Алла Таалам баарыбызды Арафа күнү алып келсин. Пайгамбарыбыз айткандай: «Ал хаджу Арафа», ажылык бул Арафа деп атат. Ошо күнү, иншалла, Кудай кааласа, мүмкүн быйыл, эмдиги жылы, кийинки жылы, Алла Таалам ушу өмүрүбүздүн ичинде, ушу бар кезибизде ушул жерге бир ажылыкка келип калсак. Азыр кичи ажылык болдук. Кудай кааласа, чоң ажылыкты кылайлы. Алла Таалам ошол күнгө жеткирсин, а? Рахмат.